Ассалому алейкум. Ушундай Ermax фирмасындагы батареечный пиланы кечээ жакында эле Инстаграмдан заказ кылып алдым эле. Мына ушундай чарбагым бар да, клендор өсүп кетет, ошолорду бутуп атам. Мына менен алган боюнча эле мына бүгүн баштадым. Ошол эле бир эле батарейкасы менен бир эле батарейкасы эле отурган жок. Ошол эле батарейкасы мына канча менен аралап атам. Дагы мына бир талайын араладым. Ушундайды сунуштайт элем. Ermax фирмасындагы батареечный аккумуляторный пиланы жакшы. Мен өзүмө удобный кылып 20 сантиметрлик полотносун салып алдым. Будан да узун полотносу бар өзүнүн. Мен мына атайын чаканын салып алдым, удобный болсун деп. Жакшы, алганыма өкүнбөйм. Иштегени жакшы. Ушундайды сунуштайм баарыңарга.